Ассалому алейкум, жамаат! Экраныңыздарда турган шарпейдин линиясы небереси экен, кочкор сатууга чыгып жатат. Жалпы саны эки баш. Биз менен болуп, видеого лайк басып, агарып турган жүрөкчөнү кызартып туруңуздар, анда эмесе көңүл буруңуздар. Шарпейдин прямой небереси экен, туугандар. Ээсинин айтымы боюнча 3 жаш, 22 кулагы. Туугандар, ушундай кочкорлордон издеген бир туугандар болсо, чалыңыздар. Ээсинин номери экранда. Чүй облусу, Кара Балтада. Өзүңүздөр билесиздер, Кара Балтадан мыкты кочкорлор, койлор чыгат. Назар салыңыздар, алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Мынакей, доставкаларды уюштуруп беребиз дейт. Бул шарпейдин небереси экен, туугандар. 3 жаш жаш боюнча, кулак 22. Ушундай болгон уруктукка кочкор издегендер болсо, көрүңүздөр. Баасын 5000 доллар сурап атат, туугандар. Ар бирине сүйлөшүү жолу болот. Эки баш чыгат алдыда. Биз менен болуңуздар. 23-июль 2026-жыл. Мынакей, баскандарын дагы көрүңүздөр, костяктарын караңыздар, туруштарын көрүңүздөр, туугандар, кулак баштарын. Мына ушундай болгон кочкор, линия шарпей. Туугандар, достор, башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Кой көрөрмандарына, кимде ким ушундайлардан алам десе, чалыңыздар. Андан кийинкиси болсо, мынакей, ушул Вовановичтин небереси экен бул. Мына, бул дагы жакшы кочкор экен, көрүңүздөр, светлый өңдөрүн, костяктарын караңыздар, туугандар. Ээсинин номери экранда, байланышып, соодалашып, келишип алсаңыздар болот. Мунун баасы, туугандар, бул кочкордун баасын дагы 5000 доллар сурап жатат ээси. Вовановичтин небереси экен бул дагы, 21 экен кулагын өлчөптүр, 21 чыгат экен, туугандар. Баасы 2500 доллар, экөөсүн 5000 долларга сурап жатат. Эки кочкор чыкты, бул экинчи номердеги, биринчисин көрсөттүк, туугандар. Ушундай, көрүңүздөр, мынакей, жанынан барып көрүп алсаңыздар да болот. Кара Балтадан чыгып жатат, достор. Ээсинин номери экранда, толук маалыматты ээсинен алсаңыздар болот. Өзбекстандан көрүп аткан туугандар болсо дагы, кайрылып көрүңүздөр. Мынакей, эгерде чиптери, плем карталары бар болгон болсо, Өзбекстанга экспорттонгонго болот.